Коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзамдын айланасында болуп көрбөгөндөй манипуляция жүрүдө. Аны жогордагы кадрлар далилдеп турат. Бирок көп учурда көптөгөн коммерциялык эмес уюмдар жакшы иштерди жабынып алышып, саясий маселелер менен алектенип, өлкөдөгү кырдаалга таасир этүүгө аракет кылып келишет. Ал эми бул мыйзамда манипуляция кылгандарга пайда алып келбейт. Бул мыйзамга каршы чыккан бейөкмөт уюмдарынын айрымдарын гана айталы. Рита Карасартова, Азиза Абдирасулова, Динара Ошурахунова. Атат алгандарды айрымыңыздар ар кандай шылтоолор менен митингдерди уюштуруп келгенин көрсөңүздөр керек. Ал эми Рита Карасартова болсо, өлкөдө биринчи жолу гей парадды уюштурганы менен өзгөчөлөнгөн. Коммерциялык эмес уюм жөнүндө мыйзам өлкөнү дал ушундай көрүнүштөрдөн жана сырткы күчтөрдүн таасиринен коргоо үчүн керек. Мамлекет болгону таза жана ачык иштегиле деп жатат. Келгиле, логикалык ой жүгүртүп көрөлү. Чындап эле таза иштеп жатса, анда ишинин ачыктагандан эмнесин корсун? Жашырган былыгы бар да, ошол үчүн коркуп жатышат. Мыйзамга өлкө башчы 2 апрелде кол койду. Көп өтпөй эле бир катар эл аралык уюмдар тынчсыздануусун билдирүүгө жетишти. Алардын арасында Америка Кошмо Штатынын мамлекеттик департаментинин расмий өкүлү Мэттью Миллер да бар. Коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзамы бейөкмөт уюмдарга ашыкча жүк жүктөйт жана кыргыз элине маанилүү жардам көрсөтүүчү уюмдардын анын ичинде жергиликтүү жана эл аралык бейөкмөт уюмдар тарабынан көрсөтүлүп жаткан акшынын жардамын чектөөгө же токтотууга алып келиши мүмкүн. Эми мындай мыйзам Америка Кошмо Штаттарында барбы деген суроо жарылат. Аларда мыйзам 1938 жылы эле кабыл алынган. Америкада бейөкмөт уюмдар кылган иш аракеттерин, кирешесинин көлөмү жана бул бөлүнгөн каражаттар кандай сарпталганы тууралуу жарым жылда бир жолу отчет берип турууга милдеттүү. Эгер мыйзам бузгандар аныкталса, $250,000 чейин айыппул төлөйт же 5 жылга эркинен ажыратылат. Эми сизге суроо. Кыргызстанда буга чейин бейөкмөт уюмунун мүчөсү мыйзам бузуп кармалыптыр же айыппул төлөптүр дегенди уктуңуз беле? Туура, укан эмессиз. Себеби биздин өлкөдө бейөкмөт уюмдар өз иштери тууралуу мамлекетке эч кандай отчет беришкен эмес. Өлкө башчы мыйзамга кол коюу менен ачык жана таза иштөөгө чакырууда. Ядерлик өлкө эмеспиз, азырынча космоско учалы деп жаткан жокпуз. Биздин мамлекетте силерден жана силердин донорлордон жашыра турган жашыруун сырларыбыз жок. Бизде бардык маалыматтарды ачык булактардан эле тапса болот. Колуңардан келсе миллиондорду эмес, миллиарддарды алгыла. Ал биздин өлкө үчүн пайда гана алып келет. Болгону мындан ары баарын ачык айкын көрсөтүп, эл катары эле иштегиле деп жатабыз. Анда эмне үчүн четелдик донорлор бул мыйзамга каршы чыгып жатат? Мамлекет башчынын айтымында биздин бейөкмөт уюмдар туура эмес маалымат берип алдашууда. Кабыл алынган мыйзамда коммерциялык эмес уюмдардын ишмердүүлүгүнө тыюу салуулар жок. Четелдик булактардан каржылоого да тыюу салынган эмес. Ал эми чет өлкөлүк донорлор эмнеге бул мыйзамга каршы деген суроо туулат. Аларды биздин өкмөттүк эмес уюмдар алдап жатышат, бизге куугунтук болот, бизди чет өлкөнүн агенти деп камашат деген сыяктуу жалган маалыматтарды жеткирип жатышат. Алар ишенип алышкан. Ошол үчүн бул мыйзамга кол коюудан баш тартышымды суранып жатышат. 30 жылдан бери бирөөсүн дагы чет өлкөлүк донорлор менен иштештиңер, баланча суммадагы акча алдыңар деп куугунтуктабаган эми куугунтуктамак белек. Мамлекет башчысы катары кепилдик берем, эч кандай куугунтук болбойт. Чынында эле бул мыйзам тескерисинче донорлорго жардам берет. Бөлүнгөн каражаттары кандай максаттарга жумшалып жатканын көрө алышат. Бул мыйзам коммерциялык эмес уюмдардын бүгүнкү күндө болуп аткан тактык эмес ар кандай багыттагы башаламан иш алып барып аткандарына бул мыйзам чекит коюп, аларды бир калыпка, багытка түшүрүп келет. Мыйзам кол коюлгандан кийин 10 күндүн ичинде күчүнө кирет. Ал эми бир айдын ичинде министрлер кабинети бейөкмөт уюмдардын ишин тартипке келтирүүгө багытталган түзөтүүлөрдү киргизет. Келген акча каражаттары ар бир кандайдыр бир уюм, бейөкмөт уюм иш чараны уюштурганда кандайдыр бир келип түшкөн көрсөткөн суммасы алардын айырмасы болгондуктан бүгүнкү күндө биз мыйзам баардыгыбызга талап болгондой, юстиция министрлигинин кызматкерлери алардын жыйындарына катышуу менен алардын кандай максатта иштерди алып барып аткандыгын, бузуулар, укук бузуулар аныкталган учурда аны эскертүү берүү алгач, анан убактылуу токтотуп туруп, анан жоюуга болгон кадамдар болот. Соц тармактарда коммерциялык эмес уюмдардын өкүлдөрү президент Жапаровдон
көздөө 30 жылдан бери иштеген бөкмөт уюмдар эч жерде катоодон өткөн эмес деген сөзүн сындап жатышат. Аларга президенттин администрациясынын башкармалыгынын башчысы Мурат Укушев төмөндөгүчө жооп берди. Социалдык тармактарда бөкмөт уюмдардын өкүлдөрү президент Садыр Жапаровдун коммерциялык эмес уюмдар 30 жыл бою эч жерде катталбаган деген сөзүн сындашууда. Президенттин билдирүүсү чет өлкөнүн өкүлдөрүнүн функцияларын аткарып жаткан коммерциялык эмес уюмдарга байланыштуу болгондуктан бул сөздөрдү мындай түшүнүшүбүз керек. Кеп ушул убакытка чейин чет өлкөнүн өкүлүнүн функциясын аткарып жаткан коммерциялык эмес уюм катары катталбагандыгында болуп жатат. Мыйзам күчүнө киргенден кийин юстиция министрлиги бөкмөт уюмдарды каттай баштайт жана тиешелүү реестрин түзөт. Эми бул мыйзам боюнча ар бир бөкмөт уюмуна которулган каражат багыт боюнча жумшалат. Анда юстиция министрлиги коммерциялык эмес уюмдарды каттоону баштайт жана тиешелүү реестрин түзөт. Талашка түшкөн мыйзам тууралуу толук түшүндүрүп бергенге аракет кылдым. Манипуляцияга алдырбаңыздар.